Мен Боронбаев Шотан, ушу Facebook баракчамдагы аккаунтумдан 2 пост жазган элем. Бири коронавирус жөнүндө, ушул жөн эле бир төңкөрүштөрдүн алдын алуу жөнүндөгү саясат бир эме эмеспи деген маанидеги пост болчу. Экинчиси Жалал Абаддагы милициялардын аракеттерине кандай карайсыңар, малдар деген дагы экинчи постум бар. Ошол жазган посттордун боюнча өзүм ойлонуп көрүп, эмоцияга алдырып, ушул ачуу үстүндө жазып алганымды түшүндүм. Жана ушул ишиме өзүм өкүнүп, кыргыз элинен кечирим сурап, коюмду кечирим сурайын деп чечтим. Ошого урматтуу кыргыз элим, сиздерден кечирип коюңуздарды өтүнөм. 7:00 баштап кечки саат 20:00 чейин бир 3 мындай себеп менен гана көчөгө чыгууга акылуу болот. Бул биринчиси азык түлүк сатып алуу үчүн, же болбосо экинчиси аптекага барууга, үчүнчүсү врачтарга көрүнүү үчүн барууга. Калган убакта калган маселе менен биздин жарандарыбызга эртең мененки саат 7:00 баштап кечки саат 8:00 чейин көчөдө жүрүүгө тыюу салынат. Бүгүн 24 мартта саат 18:00 саламаттыкты сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова онлайн маалымат жыйын берди. Айнура Ахматова саат 18:00 карата коронавирус менен жабыркаган жаңы факт катталбаганын билдирди. Өлкө боюнча коронавирус менен ооругандардын саны 42. Мындан тышкары Пакистанга дааватка барган дагы бир кыргыз жараны вирус жуктуруп алганы белгилүү. Коронавирус менен жабыркаганы аныкталган келиндин баласынан 3 жолу тест алынды. 3 жолку тесттин жыйынтыгы вирустун белгилери жок деп чыкты. Бул тууралуу бүгүн 24 мартта саат 18:00 белгиленген онлайн маалымат жыйында Саламаттыкты сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова билдирди. Коронавирус менен жабыркаган келиндин баласы 2 жашка чыга элек. Андан 3 жолу тест алынган. Жыйынтыгы вирустун симптомдары жок деп чыкты, деди ал. Өлкө боюнча коронавирус менен ооругандардын саны 42. Мындан тышкары Пакистанга дааватка барган дагы бир кыргыз жараны вирус жуктуруп алганы белгилүү. Бүгүн 24 мартта Москва-Бишкек каттамы аркылуу Манас эл аралык аэропортунан келген жүргүнчүлөр мейманканага карантинге жайгаштырылды. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы билдирди. Имаратта карантинден өтүү үчүн бардык шарттар бар. Бир кабаттагы бөлмөлөргө 100 адам батат. Ал жерде 10 дараткана жана 10 жуунуучу жай бар. Имарат камера, сигнализация системасы менен жабдылган деп айтылат маалыматта. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда коронавирус боюнча 42 учур катталды. Бүгүн 24 мартта Ташкент шаарында Өзбекстандын Саламаттыкты сактоо министрлигине караштуу санитардык эпидемиологиялык көзөмөл агенттигинин директору Бахрам Алматов менен онлайн брифинг болуп өттү. Бахрам Алматовко чет өлкөлөргө барбаган же чет өлкөдөн кайтып келген жарандар менен байланышпаган адамдардын арасында коронавирус чыккан учур болдубу деген суроо берилди. Бул суроого Алматов: тилекке каршы андай учур бар. 20 жаштагы кыздан коронавирус табылды. Ал чет мамлекетке барган эмес. Ошондой эле оору жуктуруп алган бейтаптар менен сүйлөшкөн эмес. Балким өзү билбей, ооруган адамдар кармаган буюмдарды кармап алган. Ошондой эле коомдук транспорттордон же иш учурунда вирусту жуктуруп алышы мүмкүн. Биз ошондой эле бейтаптын үй бүлөсүн дагы текшердик. Алардын дени сак. Бул жагдай баарыбыздын сак болушубузду талап кылат, деп жооп берди. Аталган кыз Ташкент шаарынын тургуну, анын үй бүлө мүчөлөрү дагы чет өлкөгө чыккан эмес. Өзбекстанда 24 мартка карата коронавирусту 49 адам жуктурган. Булак баракелде.
Кытай билиги 25 марттан тартып Хубей провинциясы карантинден толук чыгарларын билдирди. Эми аталган провинцияда жашаган дарыгерлер кандайдыр бир тыюу салбаган жарандар башка аймактарга бара алышат. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышууда. Ал эми тажылуу вирустун очогу болгон Кытайдын Ухань шаарында карантин 8 апрелде жоюлат. Учурда оорунун жуктургандардын саны азайып, абал жакшыра баштады. Аймактагы окуу жайлар жагдай толук жөнгө салынмайынча ачылбайт. Кытайдын борбору Бейжинде тескерисинче 25 марттан тартып чектөө чаралары күчөтүлүп жатат. Ага ылайык шаарга сырттан келгендердин баары милдеттүү түрдө 2 жумалык карантинде болушат жана алардан тест алынат. Кытайда жалпы 81498 адам коронавирус илдетин жугузушкан. Түп районунун Сарыдөбө айылында жаңы үйлөнгөн жубайлар медицина кызматкерлеринин көзөмөлүнө алынды. Бул тууралуу түп райондук ооруларды алдын алуу мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун жетекчиси Бекболот Давлетбаев билдирди. Маалым болгондой 22 март күнү түп районунун Сарыдөбө айылынын тургуну 1978 жылы туулган Бактияр Миңматов, Нокат районунун Которму айылынын 1982 жылы туулган тургуну Эркингүл Амазалиевага үйлөнгөн. Экөө 2 күн Бишкекте болушуп, 22 мартта Сарыдөбө айылына келгенде коронавирус боюнча кырдаалга байланыштуу түзүлгөн түп райондук ыкчам штабка кабар жеткен. Ошол эле күнү райондук ооруларды алдын алуу мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун кызматкерлери жаңы үйлөнгөн жаштардын үйүнө барып, аларды медициналык текшерүүдөн өткөрүшкөн. Аларды коронавирус боюнча кырдаалга байланыштуу түзүлгөн түп райондук ыкчам штабынын чет жерден жана коронавирус боюнча абалы оор аймактан келген жарандар медициналык кароодон өткөрүлсүн деген чечими менен тааныштырган соң медициналык кароодон өткөрүп үйүн дезинфекциялашты. Ошондой эле үйлөнгөн 2 жашка үйдөн эч жакка чыкпоону, башкалар менен катташпоону эскертишип, республика боюнча кырдаал турукташканга чейин нике той өткөрбөөнү милдеттендиришти. Түп райондук ыкчам штабынын чечимдеринин негизинде бул үй-бүлөгө көзөмөл кылууну Арал айыл аймагынын жергиликтүү бийлигине тапшырдык, деди Давлетбаев. Болот Сатаев, дарыгер, Жогорку кеңештин депутаты Зиядин Жамалдинов качкан эмес дейт. Буга чейин Жогорку кеңештин депутаты Зиядин Жамалдиновду карантинге алгандан кийин качып кеткен деген сөздөр социалдык тармактарда тарап кеткен. Бүгүн 24 мартта башкы дарыгер Болот Сатаев депутат Зиядин Жамалдинов тууралуу айтып берди. 20 мартта Зиядин Жамалдинов обсервацияга алынган жарандардын катарында келген. Бизде күнүнө 2 жолу текшерилип турат. Бардык биз койгон талаптарды аткарууда. Айтылып жаткан маалыматтар туура эмес, деди дарыгер Болот Сатаев. Эске сала кетсек, 2020 жылдын 23 мартында айрым маалымат каражаттары Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин депутаты Зиядин Жамалдинов карантинден качып кеткен деген макала чыгарышкан. Бирок жарыяланган маалыматтар чындыкка дал келбегенин АКМ мейманканасынын обсервациясынын дарыгерлери тасдыкташты. Урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү такталбаган маалыматтарды чыгарууда жана таратууда этияттык мамиле жасоону, ошондой эле жоопкерчилик бар экенин унутпасаңыздар, деп жергиликтүү массалык маалымат каражаттарына Өнүгүү Прогресс фракциясы расмий кайрылуу жасады. Маалымат булагы Назар Ньюс Кейжи. Саламатсыздарбы, мен ушул АКМ обсервациясынын башкы дарыгери Сатаев Чоро Болотбековичмин. Бүгүн 24 март. Адам бул Зиядин Исламович 20 күнү рейс менен келип 117 кишинин катарында ушул обсервацияга келип жаткан. Ошолордун биздин талапты аткарып, ошол күндөн бери биякта даже бул обсервациядан эмес, бул бөлмөдөн чыккан жок. Күнүнө 2 жолу 2 маал текшерүүдөн өтүп атат. Анан тияка маалымат, туура эмес маалымат чыгып кеткенде биз ушундай эмени тартып алып элек. Бул адам биякта 1-чи күндөн бери бардык биз койгон талапты жанагы саламат сактоонун негизиндеги буйрукка ылайыктуу алгоритмдин баарына ошого ылайыктуу ошол жерде жатат.